Кудайдын чакырыгы 18 март. Күнүңүздөр Кудайдын батасына толгон, кубанычтуу күн болсун. Үй бүлөңүздөр менен эч нерседен кем болбогула. Балдарыңыздын келечеги кең болсун. Жамандыктан тышкары болушсун. Бата берген сөздөр кандай сонун. Ар бир адам бата алгысы келет. Баталуу болуп жашагысы келет. Атактуу же бай адамдар менен чогуу болуп калышса, алардын бата берип коюшун суранышат. Ушубай кеңдей болуп бай бол. Ушу эжекең сыяктуу атагың алыска кеткен инсан бол дешет балдарына. Элден бата алып коеюн дедим, деп чарпылып, толтура каражат коротуп, жок болсо кредит ала калып той өткөргөндөр бар. Элден бата алуу бул абдан жакшы. Бирок Кудайдын батасын алуу андан да жакшы. Кудай бата бергенди жакшы көрөт. Жана Кудайдын батасын алыш үчүн акча коротуп, кредит алуунун кереги жок. Акылман Сулаймандын акыл сөздөр китебинде мындай аят бар. Теңирдин батасы байытат, өзү менен кошо кайгы алып келбейт. Кудайдын батасы байытат, материалдык жактан да байытат. Кудайдын батасы менен байыган адам байлыгы Кудайдык экенин унутпайт. Ошондуктан анын жүрөгүндө тынчтык. Бирок эң биринчиден анын батасы руханий жактан байытат, тынчтыгын берет, кубаныч берет. Башкалар менен бөлүшкөндөй беришен жүрөк берет. Кудайдын батасы кайгы кошпойт. Билесизби? Кээде адам батаны да туура колдоно албай, өзү кайгыга түшүп калат. Акча менен Кудай баталаса, ичи тардыгы менен, ач көздүгү менен баарын кыйратат. Мүмкүнчүлүк батасын берсе, текебердик менен баарын талкалайт. Батаны кармап калыш үчүн момун жүрөк, Кудайга ыраазы болгон жүрөк, адамдарга жана Кудайга ачык жүрөк керек. Эгерде баталуу жашоону кааласаңыз, Кудайды издеңиз, анын жолунда жүрүңүз. Сизге Кудайдын батасын каалайбыз.